Арбагыла достор, дагы бир тема, менден дагы көбүрөөк сураган нерсе, бул кыргыздар менен жапандар тууганбы, биз окшошпузбу, бизде тууганчылык барбы, кандай окшоштуктар бар, түбүбүз бир дешет го, Алтай тектүү элбиз дейт го деген суроолор да көп да. Кыргыз жапан окшоштугу тууралуу бир нече нерсени мен билем ооба. Ошолор жөнүндө айтып кетейин. Эми биринчи анекдот сыяктуу бир мындай жомокту айтайын. Илгери эки бир тууган болуптур, анан бирөөсү кой жегени Борбор Азияга кетип кыргыз болуп калыптыр. Анан бир туугандын бирөөсү балык жейм деп чыгышка кетип жапан болуп калыптыр. Ошентип эки эл пайда болгон экен деген мындай бир жомок бар да. Бул жомокту эми мындай анекдот катары айттым, бирок кандайдыр бир чындыгы баардай сезилет да. Чындап эле кыргыз менен жапан биз Алтай тектүү элдербиз да. Окшоштуктар жөнүндө айтайын. Айырмасын оюмча билсеңер керек анысы деле. Окшоштуктарын айтканда, биринчи жапан тили менен кыргыз тилинин грамматикасы окшош, өзгөчө. Жапан тили менен кыргыз тилинин сөздөрүнүн орду окшош да. Гожун деп коет жапанча. Мындай орусча последовательность деп коет го, сүйлөмдүн ээси келет. Андан кийин баяндоочу келет дагы, эң аягында этиш келет да. Мисалы, мен машинеде баратам десе кыргызча, жапондор ваташи ва курумаде икимасыз деп айтат. Оп окшош да. Машинеде дегени курумаде дейт булар дагычы. Ошол сыяктуу биринчи тилинин грамматикалык окшоштугу, сөздөрүнүн тартиби бирдей экендиги да. Анан ойлонуу формасы да окшош. Жапондар да кыргыздарга окшоп ойлонуп көрөм, антип көрөм, тигинтип көрөм деп айтат. Орусча же инглисче биз айтпайбыз да. Думаю, смотрю дебейбиз, читаю, смотрю дебейбиз. Окуп көрөм, жеп көрөм десе, кушаю, смотрю дебейбиз да. Орусча жөн эле попробую дейт, почитаю дейт, посмотрю дейт. Кыргыздар болсо мынтип көрөм деп айтат да. Жапондор да куду ушундай, мынтип көрөм деп айтат. Анан мынтип кой, тигинтип кой, барып кой, айтып кой дегени дагы оп окшош. Коюп кой, чайды коюп кой дегендеричи. Эми ошон үчүн мындай тилинен тамырыбыз бир деп ойлойм бул жагы дагычы. Анан дагы бир окшоштук кыргыз менен жапандан окшоштугу бул Мокохан деген түшүнүк бар. Бул илимде негизи монгол так деп аталат экен. Бизде Умайынын тагы деп айтып жүрөт кыргыздардачы. Мындай балдар туулгандан кийин бир эки жума өткөндөн кийин жан башына көк так пайда болот. Желкесинде, жан башында. Анан ошол бир 5-6 чыккача баланын жан башынан кетпейт да. Ушундай көк так бул жапандарда да болот деп айтылат да. Чындап эле ошондой деп ойлойм. Кыргызда, Жапанда, Монголдо бар, бул Корейлерде да бар. Анан башка элде бул мындай чамда кездешет, болсо да ушул Алтай тектүү канда болсо керек ошон үчүн деген да сөз бар да. Ошого оюмча бул жагы дагы окшош деп ойлойм. Анан эми башка дагы салттык окшоштуктар бар. Биз дагы жапондор дагы кыргыздар дагы үйгө кирип атканда чокойду чечип, босого чокойду калтырып анан байпакчан киребиз да. Ошого окшогон жагы бар. Жапондарда дагы баса түнү тырмак алышпайт. Бул жагы окшош. Анан эски салттык дүйнө таанымында да окшоштуктар бар. Жапондордон эме деп коет, Яо Йорозу но Ками деп коет. Жаратылыштын ар бир объектисинин өзүнүн ээси бар деген түшүнүк бар да буларда. Мисалы, могу токойдун ээси, могуреки супермаркеттин ээси бар экен, тиги капчыгайдын ээси бар экен, тиги өзөндүн, мөрөндүн, тиги суунун ээси бар экен, могу токойдуку, могу бактыкы бар деп, ар жердин ээси бар деп ишенишет да буларчы. Кыргызда дагы ошонго окшош го бизде. Мисалы, бала кезде эсимде, тиги мончонун ээси аксак, мындай сакалы ак, кичинекей эчки экен. Тетиги сайдын ээси болсо сакалы узун,
бир чал экен, тетиги дөңдүн ээси болсо түгү жоон кара чаар жылан экен деген сыяктуу түшүнүктөр бар эле го. Бизге ошого окшогон жактары окшойт да биздинчи. Ошого мындай окшоштук жагыбыз көп деп ойлойм. Негизичи эми бир топ убакыт өтүп алыс болгонубуз үчүн албетте ортобузда мындай айырмачылык дагы чоң болду деп ойлойм да. Ошол эле нерсе, мисалы мен азыр Хоккайдодо жүрөм да. Хоккайдо бул мындайча айтканда Жапандын эң түндүгүндөгү арал да. Бул мындай кеңдик боюнча алганда Кыргыз Республикасы менен Хоккайдо мындай экватордон алыстыгы дээрлик бирдей да. Бул жактагы суук, бул жер дагы бизге окшош Токио тараптардай өтө ысык эмес да. Анан кийин бул жердин айырмачылыгы дагы бир нерсе айтайын дедим эле. Бул жерде илгери айну элдери жашаган да. Биринчи илгери айнулар жашап, анан бул жерге ушу 17-кылымдарда жапандар биринчи иликтөөлөрүн кылып, анан ошол учурда Токугава режими ошол учурда бул жака өзүнүн адамдарын жөнөтүп, анан бул жерди өздөштүрө башташкан экен 17-кылымдачы, 1600-жылдары. Анан айнулар дагы бизге окшош деп ойлойм бул жерде. Бүгүн бул жерде акыркы статистиканы карасам 12 миңге жакын киши өзүн айну менен байланыштырып мындай жооп бериптир да. Мен айну, менин канымда айну бар депчи. Бирок тилекке каршы айну тили бүгүн өлүгү эле болуп калыптыр. Эч ким сүйлөбөйт экен. Айну тилинде сүйлөшпөй калыптыр. Айну бирок аймактардын жерлеринин аттары Хоккайдодо оюмча аябай көп да айнунуку. Мисалы Саппоро, Немуро, Камишихоро, Хороро деген ушундай Ророро деген жерлер көп. Андан сырткары Шибеци, Мамбеци, Накашибеци деген сыяктуу дагы Бетси деген дагы аттар аябай көп да. Шибеча, Куширо, Обихиро деген сыяктуу мындай жапон тилинен башкача болуп турат да. Ушул аттар да көп экен бул жакта. Ушу айнулар илгери жашаган экен да бул жердечи. Ошол айнулар дагы бизге окшош деп ойлойм. Мен азыр айтып кеткендей, могу түшүнүгү мындай эски кыргыздардын түшүнүгү сыяктуу да. Могу Токойдун, могу көлдүн ээси, Токойдун ээси деген сыяктуучу. Бул жерге келип анан көрүп атам. Айнулар бул жерде бирок өздөрүнүн айылдарын, маданий музей сыяктуу айылдарын сактап калыптыр. Котан деп коет экен. Оюмча алар тууралуу да бир мезгили келсе мүмкүн дагы кеңири айнуларга өзүнчө теманы арнап балким дагы бир айтып кетермин. Бирок муну Жапан менен ошо Кыргыздын окшоштугу жөнүндө бир аз айтып кеттим да. Баса могу Хоккайдодо илгери Советтер Союзунун, илгерки Советтер империясынын генералдык консулдугу, ген консульствосу ушул жерде болгон да. Ошол жерде ген консулдукту илгери биздин урматтаган, биздин белгилүү аксакал агайыбыз Ишенбай Абдыразаков ушул жерде илгери Советтер Союзунун ген консулу болуп иштеген да. Ушул Хоккайдодочу, Саппоро деген шаарда. Анан азыр мен да ушул жерде жүрөм. Ошого мындай кызык нерселер бар да. Бул жерге илгери эле кыргыздар ошо Ишенбай агай биринчилерден болуп бул жерге ошо изин калтырып кеткен экен. Иш мындай дипломатиялык ишин алап мындай аркалапчы. Эми кайсы бир мааниде меники дагы ошо сыяктуу жумуш. Бирок мен Советтер Союзунда эмес, мен Жапан өкмөтүнө мамлекет кызматкери болуп иштеп атам. Мындайча айтканда. Бирок мен функциям, кызматым, миссиям бул чет өлкөлүктөр менен жапондордун ортосун жакындатып, ортосунда көпүрө катары да иштөө. Эми Кыргыз Республикасы ортосунда дагы.
Ишенбай агай болсо Советтер Союзу менен Жапандын ортосун мындай жакындатып дипломатиялык кызмат кылган экен. Ошо дагы айта берсе сөз көп, өзүнчө тема кылып мындан ары дагы айтып берип турам деп ойлойм. Эгер суроолор болсочу, эмесе кайрадан көрүшкөнчө.